Бүгүн эртең менен Чүйдүн Полтавка айылында унаалар кагылышынан 3 адам каза болду. Трассада BMW жана Honda Fit унаалары сүзүшүп, Honda Fit'теги жубайлар ошол жерден жан беришкен. Ал эми алардын 2 жашар баласын жана BMW унаасынын айдоочусун тез жардам алып кеткен. Бирок наристе алган жараатынан улам ооруканада чарчап калгандыгы айтылууда. Автокырсык боюнча Чүй милициясынан жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы иш алып барууда. Азырынча кырсыктын себеби так айтыла элек. WhatsApp мессенджер аркылуу Ысык-Көлдө суучулдар сууда жүргөн элдерди суунун астынан тартып кетип, атайлап чөктүрүп, өлтүрүп, ташка байлап коюшат. Издетип жалдаганда саатына өтө көп суммадагы акча алышат. Муну Ысык-Көлдүктөр өздөрү айтып жүрүшөт. Кыргыздар ансыз деле азбыз. 2 айдын ичинде 300 адам чөгүп өлдү. Анын 72'си жаш балдар деген маалымат тарап жатат. Милиция бул маалыматты чындыкка дал келбейт деп билдирди. Ошондой эле айтылган фактылар такталбагандыгын кошумчалайт. Өзгөчө Далдар министрлигинин алдындагы суучулдар кызматы суудагы издөө иштерин бекер алып барышат жана республикабыздын аймагында жай мезгилинде суу объектилеринде 59 адам чөксө, анын ичинен 18'и жаш балдар. Ысык-Көл облусунда 9 адам чөккөн, анын ичинен 2'ү жаш бала деп тактады маалыматты. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тиешелүү мамлекеттик органдарга аталган билдирүүнүн авторун табуу максатында кайрылуу жасап жатат. Мындай жалган, чагымчыл, чындыкка дал келбеген билдирүү коомчулук арасында түшүнбөстүктөрдү жаратууда. Буга чейин УКМК соц тармактар аркылуу жалган, чагымчыл маалымат тараткандар жазага тартылаарын эскерткен. Таластагы Алмалуутоо токоюнда чыккан өрттү өчүрүү уланып жатат. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматта Манас райондук номер 100-чү өрт куткаруу бөлүмүнөн 20 куткаруучу жана токой чарбасынан 12 кызматкер. Ошондой эле түшкө жакын аларга жайылган айылынан 15 адам тартылды деп айтылат. Белгилей кетсек, Таластын Казакстан менен чектешкен аймактагы Алмалуутоодо куураган чөп 28 июлда өрттөнүп баштаган. 3 күндөн бери өрт өчүрүлүп кайра тутанып жатат. 29 июлда саат 19:30 өрт толук өчүрүлгөн. Бирок 30 июлда түн ичинде кайра тутанып, Алмалуу тоонун аймагында болжол менен 1500 гектар куураган чөп күйүп кеткен. Өрткө каршы куткаруу бөлүмүнөн 18 куткаруучу, токой чарбадан 12 кызматкер тартылып, өрт кечээ 30 июлда түшкө толук өчүрүлгөндөй болгон. Кайра тутанган өрт Алмалуу тоонун аймагында болжол менен 100 гектардай чөптү жок кылды. Ушул тапта өзгөчө кырдаалдар министрлиги иштеп жатат. Чүй облусунда 6 айдан бери жеке ишкерден опузалап акча талап кылып жүргөн 2 жаран кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, 2018 жылдын 10 май күнү ички иштер министрлигине жеке ишкер кайрылган. Анын айтымында белгисиз адамдар Токмок шаарындагы анын дүкөнүнө келип, өздөрүн уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү деп тааныштырып, ур Токмокко алабыз деп коркутуп, 2017 жылдын күз мезгилинен бери опузалап акча талап кылып келишкен. Жаранды опузалап акча талап кылып жүргөн адамдарга карата кылмыш иши козголгон. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө Чүй облусунун тургундары 1987 жылкы жана буга чейин бир нече жолу соттолгон 1993 жылкы балдар камакка алынды деп айтылат маалыматта. Кылмышка шектүүлөр Ички иштер министрлигинде уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү катары катталышкан. Учурда алар номер 1 тергөө абагына камакка алынып, тергөө иштери уланып жатат. Жайкы туристтик мезгилде коомдук коопсуздукту сактоого чакырылган Ички иштер министрлигинин Шумкар атайын багыттагы полкунун милиция кызматкерлери тарабынан эс алуучулардын жана туристтердин буюмдарын уурдоо менен алектенишкен 2 шектүү адам кармалды. Бул тууралуу Ысык-Көл милициясынан маалымдашты. Анда белгилүү болгондой 20 июлда Ысык-Көл райондук Ички иштер башкармалыгына Бишкектин тургуну кайрылып, ал эс алып жаткан Алтын кум эс алуу жайындагы коттеджине белгисиз адамдар кирип, Samsung S7 Samsung Note 4 үлгүсүндөгү уюлдук телефондорун жана Samsung Yoga үлгүсүндөгү ноутбугун уурдап кеткендигин билдирген. Материалдык чыгым 90 500 сомду түзгөн. Аталган факты боюнча жергиликтүү милиция кылмыш ишин козгоп, кылмыштын бети ачылды. Шектүү катары Балыкчы шаарынын тургундары мурда ушундай эле кылмыш кылгандыгы үчүн темир тордо отуруп чыккан 35 жаштагы Кубаныч жана анын көмөкчү шакирти 22 жаштагы Арген аттуу адамдар кармалышып, күнөөлөрүн толугу менен моюндарына алышты. Алар убактылуу кармоочу жайга киргизилип, башка кылмыштарга тиешеси бар жогу такталууда деп айтылат маалыматта.